Кыргызстандын капчыгында дагы 2 медаль. Аларды кыз келиндер арасындагы эркин күрөштөн Мээрим Жуманазарова менен Айпери Медет кыз алды. Мээрим Жуманазарова Сербиянын борбору Белградда өтүп жаткан Дүйнө Кубогунун финалдык бөлүгүндө Чехиялык Аделия Ханзличкова менен кез келген. Таймаш тең мүнөздүү башталган менен мекендешибиз 8-2 эсебинде жеңишке жетти. Агайларыбыздын кыргыз элимдин, атенемдин ишенчин актап, кыргыз элине алтын медаль алып келгенине аябай кубанычтамын. Алим Айпери Медет кызы мелдештин чейрек финалында болгариялык ватандашын жеңип, жарым финалда германиялык спортчуга утулуп калган. Муну менен ал колу байыгы үчүн күрөшүп, орусиялык балбанды 11-8 эсебинде жеңип алды. Тренерлеримдин толук ишенчин актай албай калдым. Мунусунда бүгүн колу медаль болуп калды. Иншаллах мен эмкисинде алтын алганга Белгилей кетсек, Кыргызстандын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы Дүйнө Кубогунда 2 алтын, 1 коло медальга ээ болду. Буга чейин Белград шаарында өлкө гимнин Айсулуу Тыныбекова жаңырткан. Ал арада аталган мелдешти Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча курамасы 1 алтын, 2 коло байге менен жыйынтыктады. Атабек Баймурзаев, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек шаары.